Nard oblusunun Atbaşı rayonuna girgizilgen özgöçö kırdaal rejimi alındı. Jalalabad oblusunun Taşkömür şaarında 8 adam tuzdalgan kozugarын jeп ууланышты, үчөөсүн абалы оор болуп реанимацияда жатат. Нард облусунда жыл аягына чейин ИАЭФ талаптарына жооп берген мал союучу 2 пункт пайдаланууга берилет. Эми ушул жана башка кабарлар менен алдыдагы мүнөттөрдө тааныштырабыз. Студияда Канат Авазбеков, саламатсыздарбы? Президент Алмазбек Атамбаев Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгуловду кабыл алды. Толкунбек Абдыгулов өлкө экономикасынын өнүгүшүнө салым кошуу жана кредиттер боюнча проценттик ченемдерди азайтуу максатында Улуттук банк жасап жаткан иш-чаралар тууралуу мамлекет башчысына айтып берди. Быйыл жыл башынан бери өнөр жайындагы айыл чарбасындагы соода, курулуш, транспорт жана байланыш тармактарындагы туристтик чөйрөдөгү, андан тышкары кызмат көрсөтүүлөр жаатындагы долбоорлорду каржылоо үчүн Улуттук банк сунуш кылган каражаттардын жалпы көлөмү 3 миллиард сомду түздү. Акыркы зайым шектери үчүн бул кредиттер боюнча максималдуу проценттик ченем 12% өлчөмүндө белгиленди деп билдирди Толкунбек Абдыгулов. Президент Алмазбек Атамбаев өлкө экономикасынын узак мөөнөттөгү туруктуу өсүшүн камсыздоо максатында кредиттер боюнча проценттик ченемдерди дагы ылдыйлаткан чараларды көрүп, экономиканын ар кылуу тармактарын колдо бар ресурстар менен камсыздоо зарылдыгын белгиледи. Нарын облусунун Атбашы районуна киргизилген өзгөчө кырдаал режими алынды. Мындай маалыматты өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Министрликтин маалыматына караганда, Ак Сай өрөөнү менен байланыштырган каттам кардан тазаланып, мурдага караганда кардын көлөмү азайып калгандыктан облустун жарандык коргоонуу комиссиясы өзгөчө кырдаал режимин алып салды. Эми Ак Сайга тоют жана тамак аш жеткирүүгө кыйынчылык жок деп айтылат маалыматта. Атбашы, Акмуз, Кында жана Кында көк кыя жолу кардан тазаланып, учурда толук кандуу иштеп жатат. Бишкек шаарында жылуулук берүү токтотулду, бул тууралуу шаардык мэриядан билдирди. Буга чейин март айында Улуттук энергохолдинг тарабынан аба ырайынын суук болуп жатканына байланыштуу жылуулук берүү убактысын күн туруктуу жылыганчакты узартылары айтылган. Эми күндүн жылышы туруктуу мүнөзгө өткөндүктөн жылуулук берүүнү токтотуу чечими кабыл алынды. Жалалабад облусунун Ташкөмүр шаарында 8 адам туздалган козугарын жеп ууланышты. Ооруларды алдын алуу департаментинин тамак аш бөлүмүнүн жетекчиси Токтогул Базарбаевдин билдиришинче, уулангандар арасында 3 баланын абалы оор болуп реанимацияда жатышат. Алар ботулизмге шектелип 9 апрелдин кечинде ооруканага түшкөн. Маалыматка караганда бир үй бүлө өздөрү жасаган туздалган козугарын жеп ууланышкан. Алгач 3 бала оор абалда бейтапканага келсе, 10 апрелде дагы 5 кайрылып, жалпы 8 киши азыр ооруканада жатат. Базарбаев кошумчалагандай, Кыргызстанда жыл башынан бери ар кандай азыктардан ууланган 31 учур катталып, 68 адам жабыркаган. Кыргызстандын ИАЭФ'ке кириши теңиртоолук фермерлерди жаңыча чарба жүргүзүүгө үйрөтүүдө. Мына ушул максатта Нарын облусунда жыл аягына чейин мал союучу 2 пункт пайдаланууга берилет. Алардын бири 9 жолдун тоому саналган Кочкор айылында салынууда. Бир нөөмөттө 50 бодо малды союуга жөндөмдүү болгон бул ишканада эң ириде санитардык жана гигиеналык талаптарды сактоо багытындагы иш-чаралар каралган. Ички инвестициянын эсебинен жасалуучу бул объектиге акыркы үлгүдөгү муздаткычтар жана жабдуулар орнотулат. Ушундай эле үлгүдөгү дагы бир жай Атбашы районунда ачылат. Учурда анын долбоору Кыргыз-Россиялык өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланып, алгачкы суммасы бөлүндү. Ошондой эле өндүрүлгөн эт менен сүттүн сапатын аныктай турган лаборатория да жакын арада ишке кирет. Облус Нарын шаарында дагы бизде лаборатория бар. Азыр бул жерде 3 миллион сомдун тегерегинде акча каражат каралып, азыр кайрадан реконструкция жүргүзүлөт буюрса. Канан ушул 5 миллион сомдук жабдуулар алынып келинмек өзү ушул апрель айынын ичинде келет дегенбиз. Азыр кидет 1,5 миллиондун ушундай жабдуулары келинди. Быйыл Сокулук районундагы дыйкандар жазгы айдап себеп жумуштарын кеч баштады. Ага карабастан талаа жумуштары азыр кызуу жүрүп жатат. Ал жактагы дыйкандардын абалынан кабарчыбыз Алишер Аскарбеков кабар алып кайтты. Жаз жарыш, күз күрөш демекчи, учурда Сокулук районунда жазгы талаачылык иштери кызуу жүрүүдө. Бирок адистердин айтымында жазгы айдап себеп иши быйыл 3 жумага кечикти. Талас облусунан келген Калынур Алканов дагы быйыл жумушун кеч баштады. Ал өзүнү менчик трактор менен ар жылы түйгө келип иштеп кетет. Бул жолу да элдин эгинин себи менен алек. Слугасы
7 litre may 600 som. Yılda yazında geliyoruz şu çüyüge gelip çüyünün eline yardım verip ertirek bütürüşkönge hareket kılavuz. Jöjönü güzdö sanaybız degенде эле дыйкандардын эмгеги күзүндө өздүрүн берет. Андыктан көпчүлүгү быйыл кызылча эгип жатышат. Анткени өткөн жылы кызылчанын баасы жогору болуп, муну айдагандардын капчыгы толгон. Башка түшүм айдал десек, буудай менен арпа арсан болот. Былтыр да айдаганбыз, былтыр жакшы түшүм алганбыз. Анан быйыл былтыр 2,5 гектар айдагам. Быйыл эми дагы көбөйтүп атабыз. Район боюнча бул жылы 48,5 миңдей гектар жерге эгин себүү пландалса, бүгүнкү күндө анын 22 миңден ашыгына ар кандай үрөөн себилди. Эң кызуу маалында болуп атат. Азыркы маалда 50%га жетип калдык. Эми Кудайым буйруса, ушу экинчи маалда бүтүп калат го жазгы талаа жумуштары. Жазгы талаа иштеринен артта калган район бул иштерди бир жума аралыгында бүтүргөнү жатат. Алишер Аскарбеков, Нуркан Миласанов, Коомдук Биринчи канал, Чүй облусу. Айрым жарандар интернеттеги социалдык баракчалардын адепсиз колдонуучуларын тартипке салуу зарылчылыгын айтышууда. Анткени социалдык тармактарда улуу таралык кастыкты козуткан диний жактан бөлүп жаруучу билдирүүлөрдү атайлап жазган адамдар аз эмес. Адистер мындай абалды күч менен жок кылууга мүмкүн эмес. Маселени тарбия менен маданиятка маани берүү менен гана чечсе болот деп белгилешет. Калыгул Асанбаев теманы улантат. Интернетти коомго пайдалуу маалыматтарды жайылтуу үчүн керек деген Гүлзат Алиева социалдык тармактарды активдүү колдонот. Ал Facebook-тагы улуттук баалуулуктарды жандандыруу жана даңазалоо үчүн түзүлгөн атайын тайпада иш алып барат. Жазылган макала, билдирүүлөргө улуттук баалуулукту жокко чыгаргандар чагымчылык менен жооп кайтарышат. Комментарийлер акырындык менен өрчөп отуруп эле түндүк түштүк маселесине кетет да. Же болбосо ошо комментарийлер өрчөп отуруп эле акырында мусулман анан мусулман эмес деген немеге багытка өтүп кетет да. Мисалы үчүн менин темаларым бүт кыргыз салты, кыргыз маданияты, кыргыз баалуулуктары жөнүндө болгондуктан мени мусулман эмессиң деп айтып жатышат. Теңирчисиң дешет. Коркутуп үркүтүүлөр абдан көп. Соңку учурда улуттук баа жеткис мурас болгон Манасты теңирчилик менен байланыштыргандар арбыда. Муну туура эмес деген аалымдардын пикирлерине кулак салышпайт. Башка динге кандай кодулоо болсо, исламга да акаарат келтиргендер бар. Көз караштардын интернеттеги кагылышы бара-бара көчөгө чыгышы мүмкүн. Конечно, рано или поздно, если мы не будем обращать на это внимание, это агрессивно. Мыйзам боюнча аларды жоопкерчиликке тартканга болот, бирок чагымчыл билдирүүлөрдүн көбү интернетти жашыруу ат менен колдонгондор тарабынан жазылгандыктан аларды жазалоо оңойго турбайт. Абал барган сайын оорлоп баратат. Жаштар идеологияга суусап турат. Муну баамдаган кооптуу күчтөр алардын багытын өздөрүнүн кызыкчылыгына ылайык бурушат. Биз күбө болуп жүргөн виртуалдык дүйнөдөгү көрүнүштөр эртели кеч анын чегинен чыгып кетпейт деп эч ким кепилдик бере албайт. Интернет айдыңындагы чагымчылыкка, экстремисттик чакырыктарга каршы атайын кызмат тиешелүү иштерди алып барууда. Бирок маселени чечүүнүн жазалоодон башка да жолу бар. Адистердин баамында зомбулукту жактабаган, ага жетеленбеген муунду калыптандыруу үчүн маданиятка маани берүү зарыл. Ак караны ажырата билип, маалыматты таза аң сезим менен электен өткөрүү гана пайда алып келет. Молодежь все больше, она как бы становится поверхностной, да? Руханий баалуулуктарга маани берүү зарыл. Атененин туура тарбиясы болмой, эч нерсени өзгөртүү мүмкүн эмес. Чектөөлөрдөн жыйынтык болбойт. Өсүп келе жаткан муунду терс көрүнүштөрдөн алыс кылуу үчүн туура стратегия керек. Учурда социалдык тармактарда өз баракчасын ачпагандар саналуу гана, дээрлик жок десе да болот. Ашкере адепсиз колдонуучулар менен катар үлгү көрсөткөн, интернетте пайдалуу иш жасагандар да жок эмес. Мындан улам алардын жашоодогу жүрүм-туруму менен кулк мүнөзүн виртуалдык дүйнөдөн билүүгө мүмкүн. Калыгул Асанбаев, Эсен Турабыкеев, Коомдук Биринчи канал. Нарын шаарында спорт чевери Алтынбек Осмоналиевдин жаркын элесине арналган эркин күрөш боюнча кадеттер арасында эл аралык турнир болуп өттү. Өлкөбүздөн жана коңшулаш Казакстандан 200 ашык балбан катышкан бул мелдеште эл аралык талаптар сакталып, биринчи жолу компьютердик электрондук жабдуулар пайдаланылды. Шарт түзүлгөн жагдай калыстардын ишин кыйла эле жеңилдетти. Ошого жараша бардык 13 салмак категориясында кармаштарга адилеттүү баалар берилди. Натыйжада байгели 3 орунду камсыздаган Нарындык 11 жана Бишкектеги олимпиадалык резерв мектебинин 12 тарбиялануучусу республикалык деңгээлдеги чемпионатка катышканга укук берүүчү лицензияларга ээ болушту. Ушундай эле кызыктуу беттешүүлөр кыздар арасында да өтүп, мында бишкектик чеберлердин даярдыгы мыкты экендиги таасын байкалды. Бизде мындай мурун мындай шарттар болгон эмес. Таблобуздан бери бар, камералардан бери бар, бүт бардыгы бар. Шарт абдан жакшы. Эми биз ойлойбуз эми мындай белдештердин көбү өткөрүлөт болуш керек деп. Сиздер жаңылыктардын түшкү топтору менен тааныштыңыздар. Саламатталыңыздар.